Ассалому алейкум, туугандар. Биздин жаңы локация, эки дос ойлогон максатына жетти. Тияк эме болот, Гагарина, Гагарина, Алыкулова. Бияктан келатканда, мына Гагаринадан келатканда, Ахунбаева кайрыласыз, өйдөгө келатканда моягында Денис автосалону. Азыр могу автосалондун эмблемасын ойлонуп атабыз, тиги номерлерди өзгөртөбүз. Биз эки дос жаңы салон ачтык. Азыр бүгүн алдык, кудай буюрса. Ошол локацияны силерге көргөзүп атабыз. Машиналарды алып келгиле. Салон кенен, салондун ичи толтура, 60-70 машина батат. Мынакей, биздин бисмилля деп киргенде биздин офисибиз даяр. Биякта бүт баардыгы бар. Биякта ала турган, сата турган адам отурат, биякта биздин шефтерибиз отурат. Эми шефтерибиз дегенде биздин эки досубуз отурат. Биякта бүткөндөр. Сейфибиз бар. Мыягында деген эс алчу жай бир аз. Мыяка бир кичинекей диван сиван коебуз, эс ала турган жай бияк болот. Биякта душ, туалеттер бар. Бүт баардыгы таза, аккуратный, таза, аккуратный, жакшы. Салондорду, кудайым буюрса, жакшы кылып аракет кылып атабыз. Машиналарды бияка алып келгиле. Салон кенен, навес да бар, суу бар. Машинаны чайкап турабыз, силердин каждый машиналарды чайкап турабыз, иншалла. Эки дос автосалонду буюрса ачып атат, келгиле, биз кызматта болобуз.